Социалдык тармактагы баракчаларынан түркиялык 26 жаштагы ашпозчу Бурактын даярдаган түрдүү тамактарын, анын дүйнөдөгү белгилүү адамдар менен жолугуп атагы алыска кеткенин көрүп эле жүрсөңөр керек. Бүгүн мына ушул ашпозчу тууралуу сөз кылабыз. Бурак Өздемир Хатай Меденияттер софрасы деп аталган Түркиянын Стамбул шаарында жайгашкан бир нече ресторандын ээси. Бул сүрөттө 2 жашта болсо да азыркы өзгөчө жылмаюусу байкалат. Өзүңөр билгендей эле анын ишмердүүлүгүнө дал ушул жылмаюусу өзгөчөлүктү кошуп, оригиналдуулукту берип турат. Бурак аябай чоң өлчөмдөгү тамак аштарды даярдап, элди кызыктырып отуруп белгилүү болгон. Эң чоң бургер же төө куштун жумурткасынан куурулган чоң өлчөмдөгү тамак. Узундугу 1 метрге чейин жеткен люля кебаптарды жасап отуруп, ал кебаптардын королу деген атка да конгон. Эң башкысы Бурак мындай ийгиликке өзү жеткен бир башкача эмгекти сүйгөн жигит. Бала чагында Өздемир футболду да көп ойноп, жада калса профессионал футболчу болууну да көздөгөн. Өзүңөр билгендей Түркияда футболго болгон кызыгуу жогорку деңгээлде. Бирок ал 7-классынан тарта иштей баштаган. Анын үй бүлөсүндө чакан ресторан бизнеси болуп, кичинесинен эле жакындарынан карап үйрөнүп олтуруп, кулинариянын сырларын билип алган. Бурактын чоң атасы мал кармап, дал ошол атасы чоң апасы менен бирге небересине биринчилерден болуп, салттуу тамак ашка болгон сүйүүсүн жандырган. Өздемирдин айтуусунда 16 жаштан кийин анын жашоосундагы эң динамикалуу убак башталган. Эртең менен ал орто мектепке барса, андан кийин атасынын ресторанында кечке чейин кызмат кылып келген. Ал учурларда жигиттин жоро жолдоштору компьютер оюндарын ойноп, аны атасы кыйнап иштетип жатат деген сөздөрдү айтып жүрүшчү. Жок, мен өзүмдүн каалоом менен иштечүмүн, анткени өнүгүп өскүм келчү. Атамдан алган эң башкы сабагым бул сөзсүз түрдө эмгек деп Бурактын эстегени бар. 2009 жылы ал Ак Сарай деген шаарга жалгыз өзү үй бүлөсүнүн жаңы ресторанын ачууга барат. Бир нече жылдын ичинде ал ресторанды өнүктүрүп, аяктан Стамбулга көчүп барып, жеке өзүнүн бизнесин баштаган. Анын ресторандарынын аталыштарында Хатай деген сөз кездешет. Бул анын үй бүлөсүнүн кичим экенине байланыштуу. Өздемирдин үй бүлөсү Хатайдан болот. Бул Түркиянын түштүгүндө жайгашкан облус. Көп жылдар бою Түркия-Сирия ортосунда бул аймакка байланыштуу талаштар жаралып келген. Бирок өз кардарларына Бурак Хатайды биринчи кезекте маданият жана тамак аш салты жагынан таанытып келүүдө. Таланттуу шеф-повардын айтымында өзүңө болгон ишеним жана талыкпаган эмгек жөнөкөй кесиптерден баштап болсо да ийгиликтин ачкычы. Дароо келе калып эле, бул жерде мен негизги адаммын дегендер ийгиликке жете албайт деп айткан сөзү бар. Бурак Ак Сарайдагы үй бүлөсүнүн бизнесин баштап жатканда жаш өспүрүм эле болчу. Мага көбү бул жерди атамдын ачып бергенин жана мен жалгыз эч нерсе кыла албай турганымды айтышкан. Бирок бул жер менин бизнесим эле эмес, чыныгы үйүм болчу да. Ошол убакта ашпозчудан официанттарга чейин бул жер бир эле менин эмес, бардыгыбыздын үйүбүз деп айтчумун. Мына ушундай туура келишүү аркылуу тапсырманы аткара алдык. Мен өзүмө атамды үлгү алып, анын жолун жолдодум. Азыр Бурак Өздемирдин бизнеси өнүгүп өсүүдө. Хатай Меденияттер софрасынын Стамбулда бир нече түйүндөрү бар. Бул ишкердин планында аларды бүткүл Түркияга жайып, андан кийин ошондой эле филиалдарды жакынкы чыгышта жайылтуу тапшырмалары бар. Тамак ашы жөнүндө айтсак, атайын эффекттер Бурактын видеолорунда эле эмес, анын конокторго тамак ашты тартуулоосунда да бар. Өздемирдин ресторанында 150 түрдүү тамактын тизмеси коюлган. Порциялары да чоң болгондуктан, ар бир мейманга өзгөчө көңүл бурулгандыктан, алыстан адамдарды да тартып турат. Андай бышырылган тамактарына коноктордун атына чейин жазып, тартуу кылгандары бар. Анын айтымында алгач көзүң сүйүнүп, андан кийин курсагың да тоет. Бурактын ресторандарына дүйнөлүк белгилүү адамдар да келип турушат. Жада калса Түркиянын президенти Реджеп Тайип Эрдоган да кирип конок болгон. Бул сүрөттө Өздемир азыркы күндөгү бою эң узун болгон адам, фермер Султан Көсен жана узун кебап менен. Футбол өтмүштө калса дагы, бул спорт түрүнө болгон сүйүүсү ошол бойдон жоголгон эмес. Күндөрдүн биринде ал белгилүү бразилиялык чабуулчу Рональдиньону да коноктогон. Андан сырткары ММА боюнча UFC уюмунун жеңил салмактагы чемпиону Хабиб Нурмагомедов менен да жакын мамиледе болуп, жолуккан сайын түрдүү тамак аштарды даярдап, коноктоп турат.
Алардын бири-бирине көрсөткөн сый мамилеси да ошол социалдык тармактардан байкалат. Акыркы жолу алар чогуу футбол ойногонун да эске салабыз. Өздемир көп жылдан бери Instagram баракчасын активдүү иштетип, тамактарды даярдоо процесси менен бөлүшүп келет. Ар бир видеодо ашпозчу жылмайып турат. Жада калса этти устукандап бөлүп жатканда да. Азыркы маалда анын Instagram баракчасында 20 миллиондон ашык катталуучусу бар. Албетте мындай белгилүү ашпозчунун даярдаган тамагын жегиси келген жылдыздар да көп. Чоң өлчөмдөгү тамак аштарды даярдоо менен чектелбей, ал кайрымдуулук иштерине активдүү катышып келет. Кайсы бир күнү ал Түркиянын жакыр айылдарынын бирине барып, көп сандаган кийимдерди жана жаш балдарга түрдүү оюнчуктарды тараткан. Мындай иш-чаранын аягында бардык жашоочуларга түшкү тамак даярдап берген. Эгер менде сыйкырдуу таякчан болгондо, мен бардыгы жылуу мамиледе, тыгыз жашаган дүйнөнү курмакмын деп айтканы бар. Өз ишин мыкты билген жана сүйгөн адамдын кыскача тарыхы ушундай. Каналга жазылып, коңгуроону басып, чыгарылыштарды калтырбай көрүп турабыз.